Саха сериинаары күнү жылы кетен көрөр кийин хитинерлеринен бүгүн сырсыр далтачаска кийин улустарга 2 градус тымны илинеңер 4 градус сылас согур улустарга 7 агыз градус тымны билүү белек улустарга 4 градус сылас 3 градус тымны өлөн алынтардытынан 3-1 градус сылас арга улустарга 2 градус сылас 1 градус тымны калымын дигер улустарга 1 агыз градус тымны Жанга 1 агыз градус тымны, Котуглорга улустарга Буарсерда 11-1 градус тымны. Жакуска корка Буарсерда 0, салгын баттагына 705-1 миллиметрге теңнеспит. Сарсердандан кыралан кар түйөгө, тыл согурулуу рентен секундага 5-10 метрге түргөннөк болууга салгын температурада 7-9 градуска тие сылыйага.